аян келди, да? Бул деген нерсе 70% оштарды бурмалап, манипуляциялап, же болбосо шайлоолор бүткөндөн кийин деле баягындай карусель деген мындай шайлоону манипуляция технологиялары кийин өнүкпөдүбү? Карусель же болбосо светти өчүрө калып, ал жерге массовый вброс деп коюп, мындай чоң чоң пакетти алып эле бюллетендерди мындай таштап койгон учурлар болуп атпайбы? Ошон үчүн аны баарын эске ала турган болсок, бунун баары эле ошол саясий апатиянын негизги себептери ошондон келип чыгып атат да. Биздин башынан эле ошол проблемалар. Бирок азыр деген ал социалдык апатияны дагы эмнеге таянса болот? Бул жерде анан экинчи жагы дагы бизде деген азыр карусель деген жок. Жаңы технологиялар киргизилип атат, шайлоо реформасы болуп атат. Социал бул саясий апатиянын экинчи негизги себеби бул оюмча азыр бийликке мисалы оппозиция келди. Мисалы 2007 жылдары Бакиев президентке абдан көп оппозиция болду да. Азыркы Текебаев, Атамбаев, Сариевдер ушулардын баары баш болуп турду дагы, бирок 2010 жылы булар убактылуу өкмөт болуп шайлоодон утуп келди кайрадан. Бакиев качып кеткенден кийин. Бирок буларга уникалдуу мүмкүнчүлүк берилди эле. Могу 6-7 жылда бизде статус квону сактаганга күчтөрү жетти, бирок чынында айтканда өлкөнү бир кайсы бир туура багытка алдыга өнүктүрүп кетүүгө мындай бир көп тарыхый мүмкүнчүлүктөрүн жоготуп алгандай сезилет да мага. Азыркы учурда. Ошо 46 жылдачы. Анан кийин ошондон улам электораттагы таңыңызды сурайм, бул кимиси келсе деле булар окшош окшобойт деп анан негизинен оппозицияга дагы бийликке дагы ишенбөөчүлүктүн пайда болуп калган себеби ушунда да. Негизи электорат карап булар келсе деле ошол турбайбы деп бирин бири соттошуп атпайбы мына эми деп кайра азыр мурдагы кучакташ болуп союздаш болуп идеялаш болуп жүргөн эки социалисттик мисалы лидер бирин бири соттоп атканын көрүп мындай түңүлүп калган учурлар да бар да. Демек биз ушулар үчүн добуш беребизби дегендейчи. Мисалы ошол эле учурда төңкөрүштүн учурунда 90 тегерегинде киши өлдү мисалы. Алардын каны эмне болот деген. Мисалы ошол төңкөрүш, ошол учурдагы мындай революция эмне үчүн болду эле дегендейчи. Бүгүнкү күндө келип кайра жыйынтыгын ушуну көрүп атабызбы деп мындай түңүлүп калгандар дагы коомдо аябай көп да. Мен байкаганыманчы. Сиз азыр мындай бир абдан өкүнүчтүү нерселер болуп өкүнүчтүү да ушундай болуп атканычы. Бирок азыр эми мына биз азыр 6 жыл өттү, бул президент кетип атат. Анан 6 жыл дагы 6 жылдын ичинде мына жаңы муун төрөлөт экен ушундай. Анан эми биз кайрадан ушинтип кайра кайталап эле кайрылып ошол эле ситуацияга эле түшүп калабызбы? Ушуну кантип оңдосо болот? Негизи ушу кандай шарттар түзүлүшү керек эле? Сиз айттыңыз, азыр ушундай бир мүмкүнчүлүктөрдү жоготуп алдык. Кандай ушул чынында эле эгерде мисалы жоготпосок идеалдуу варианттачы, кандай болушу керек эле азыр ушул шайлоо кандай түзүлүшү керек болчу? Негизинен туура айтасыз, бирок азыр жакшы жагы могу азыркы шайлоо системасы келбедиби? Бул машине менен болуп негизинен машинени алдаш азыр дээрлик мүмкүн болбой калды да. Бирок проблема шайлоого чейинки процедураларда болуп атат. Мындай сатып алууну эч ким азыр бизде мындай орусча айтканда еще никто не отменил дегендей да, сатып алууну мындайча айтканда административдик өтүнбай деп коет мунучу. Административдик ресурсту токтотконго эч ким мындай мүмкүнчүлүгү жок да бүгүнкү күндө. Бул табигый нерсе болуп атат. Бийлик дайыма ал административдик ресурсун колдонот, бүт мамлекеттик мекемелердин баарын күчкө салып алдын ала даярдап ошол күнү монт берсең деп аларды коркутат же сатып алат. Бул көрүнүш бул дагы деле бар. Андан сырткары акчаны чачып алдын ала шайлоого чейин мисалы квартал кварталдарга барып домкомдор менен сүйлөшүп алдын ала жергиликтүү лидерлер менен сүйлөшүп аларга алдын ала эле акча таркатып штабка берип тизмелерин алып мисалы бүт баардыгы белгилүү да азырчы. Мисалы могу 18-үй Чүй деген көчө болсо 18-үйдөн баштап 42-үйгө чейин ким жашайт деген ал жерде катталгандардын пропискаларынын тизмеси алдын ала баарында бар.
бізде ше бұл мындай бұл отработанная система, мындай техника, бұл бәрі бар да. Бәрі білет бұны. Ал жерге жоопкерчиликтүү адамдарга алдын ала эле акча берилет, алар келет, алдын ала сүйлөшүп, өзүн баягы биз кой сатып алган сыяктуу, мал сатып алган сыяктуу эле. Мен сиз менде моунча киши бар, мен сага моунча кылып берем деп эле мындай шайлоолорду күтүп кайра, ошондон рахат алып, мындай байыган, байыбайт эми мындай ошодон акча жасаган бул биздин атуулдарыбыз деле толуп калды да. Мындайча айтканда азыр төмөнү деле ошол, жогору жагы деле ошол, анан мындайча айтканда өтө эле башаламандык болуп калды. Бирок муну токтотуунун жолу бар оюмча. Ошон үчүн могу сатып алуу деген нерсеге эгер катуу карасак жакшы болмок да. Бирок оюмча буга эч ким кызыктар эмес. Себеби дегенде ар кимибиз тең бийликке өтүп кеткиси келет да. Тиги шайлоодон добушун алып өтүп кеткиси келет. Ошон үчүн ар бир кандидат негизинен дээрлик ошондой техника, технологияны колдонуп атат да, сатып алуунучу. Бирок карганын көзүн чукуп айтасыз. Мисалы биз билбей эле турган партиялар, өмүр укпаган партиялар, бүгүнгө чейин алардын лидери ким деп биз билбеген эле жаңы партиялар мисалы жергиликтүү кеңештерде өтүп калды. Шайлоонун алдында түзүлөлү. Аларды мисалы кантип өттү деп ойлойсуз? Алардын программасы же идеологиясы же буга чейин коомго жасаган бир салымы менен өттү дейсизби? Анын баары мисалы биз көрбөдүкпү? Жөн эле Ак Өргөдөн мисалы келет, бир көчөгө барат, ал жерге минивен машинелерди коет, тиги спринтерлер же болбосо степ вагон деген машинелер. Ал жерде жоопкерчиликтүү адам келет, утур-утур 7-8ден шайлоо участогуна алып келет, шайлоонун алдында кол койдуруп тизмеге 500 сомдон берет алдын ала. Шайлап келесиз, келгенден кийин дагы 500 аласыз деп. Алар барат, добушун берет, келет кайра 500 алат. Аларды кайра айылына жеткирет, үйүнө. Кайра кийинки күтүп турган топту алып келет. Ушундай нерсе бул бүгүнкү күндө тилекке каршы бул реалдуулук бүгүн. Ошон үчүн бул президенттик шайлоодо дагы эгер бирөө чындап эле акчаны океан саман кылып чача турган болсо, шайлоону жеңип кетүү мындай мүмкүнчүлүгү бар да. Административдик ресурстан дагы күчтүүрөөк болуп калышы мүмкүн бунусучу. Мен жана сиз айтып кеттиңиз, ошол эле шайлоочулардын адресин кандай болсо дареги ошонун баарын тең ар бир талапкердин колунда бар депчи. Бар, бар, бар. Мен ушул жерде сизге эскертип кетелим, борбор шайлоо комиссия өзүнүн чечими менен, өзүнүн инструкциясы менен атайын жана кол топто 30 000, ар бир талапкер 30 000ден кем эмес кол топтошу керек шайлоочулардын арасында. Бирок алардын формасы, түзүлгөн формасы ошол ар бир шайлоочунун аты жөнү, дареги, паспорттун номери, телефону, анан дагы башка анан кол койгону ошол бүт формасы ошондой болчу. Анан ошондуктан азыр ар бир талапкер 30 000ден ашык 30 000ди дагы топтогон талапкердин колунда расмий түрүндө ал маалымат бар. Аны азыр эми кимди күнөөлөсө болот? Ушул мисалы шайлоочунун өз жөнүндөгү маалымат ушинтип таратылып ар бир кандидаттын колунда, жалгыз эле кандидаттын эмес, бирок аны менен иштеп аткан, ага иштеп аткан адамдардын колуна бар болгон. Бул негизи мыйзамдуубу же мыйзамсызбы? Сиз кантип ойлойсуз? Кайсы жагын айтып атасыз? Ошол персональный данный деп коет го, жанагы ар бир адамдын жеке тилекке каршы боюнча ошол форма. Сиз азыр айтпайсыз, алар атайын чогултат деп. Алар атайын деле чогулткан жок. Билесиз да, билесиз да, тилекке каршы бизде коррупциялык мамлекетпиз бүгүн. Биз билесиз, International Transparency деген эл аралык уюмда биз мисалы дүйнө жүзү боюнча жүргүзүлгөн 171 өлкөнүн ичинен иликтенген болсо коррупцияга деңгээли, биз азыр ал жерде 136 орунда турабыз. Билесиз да, бул 170ге жакын эле турган. Мындайча айтканда артынан биз бир 20 канчанчы орунду ээлеп турабыз да. Демек бул бизде бул деген нерсе, бул коррупциянын элементи. Бул мен өзүм мисалы былтыр шайлоого биз катыштык го, жергиликтүү шайлоолор. Ошондо шок болбодумбу? Айрым адамдар келип кызматын бизге сунуш кылып атты деп туруп, жөн эле телефонун ачат, ал жерде толук информация бар. Айтайы, сиз азыр кайерде жашайсыз дейт, атыңызды айтсаңыз дейт. Атымды айтсам мисалы дейт да, сиз мынау квартирада жашайт экенсиз деп көрсөтүп койдум ага. Мынау жерде экенсиз деп мисалы көрсөтүп койду да.
ал деген буларда информация. Телефондан эле алып чыгып көрсөтүп койду. Мен сизге 200 доллар алып келип берем, бирок мынча тыйын бербейсизби деп кызматын көрсөтүп берген учурлар болду. Биз оозубуз ачылып атты, кимсиң эй сен деп чыктым эле. А мындай нерсе оюмча, бирок аларды ошол информацияны каяктан алат деп ойлосом, мен оюмча бул орусча айтканда баягы утечка бар боюнча МВДдан бул информация чыгат деп ойлойм да. Бул жалгыз эле МВДде эмес да, ар бир айыл өкмөтү, айыл өкмөтү өздөрү деле өзүнүн айылындагы бардык адамдардын, жарандардын маалыматы. Анан кийин домкомдордо деле бүт толук информация бар экен. Мындай нерсе домкомго барып эле мисалы сизде канча квартира бар деп айтсаңыз, жакшына сүйлөшсөңүз ал толук информацияны берет. Мынабу бизде катталган депчи. Ал менен алдын ала эле профилактика сүйлөшүү кылып коесуз, аны ыраазы кыласыз, анын айткан суммасын бересиз, эртерээк барып сиз көбүрөөк берсеңиз мүмкүн сиз менен иштешет. Дагы башка бирөө келип кийин жакшыраак, андан да жакшы өзүнүн кызматын көрсөтөм десе мүмкүн аны менен да сүйлөшүшү мүмкүн да. Ошон үчүн мындай нерсе тилекке каршы бүгүн өлкөдө жакырчылык, кедейлик болуп аткан үчүн бул оңой нерсе болуп атат. Эгер бизде орто класс болгондо, мисалы айталы орто эсеп менен айына 500-дөн 1000 долларга чейин кирешеси бар аябай жоон катмар калк пайда болгондо бизде мындай нерсеге эч ким барбайт эле да. Мындай барса мүмкүн 1% калк барышы мүмкүн, бирок орто класс негизи мындайга барбайт болчу. А бирок сиз мени кандай сиз башында айтып кеткендей төмөн жашоосу болобу же кандай болсо дагы баар эле добушун сатып ийгенге даяр деп ошо айтып кетпедиңизби? Эми ошончалык бизде жакырчылык болуп атабы? Ушул бир шайлоочу ошол канча 1000 сом болобу же 5000 эң жогорку билбейм, ошого чейин ошол добушун сатканда. Бул биринчи суроо. А экинчиси, мисалы мен мисалы түшүнбөйм да, сиз айтып атпайсызбы, сизге адам келип туруп айтып атат, мен сизге 200 добуш таап берем деп. Ал кантип ошону гарантиясын берет? Кепилдиги каяктан? Ал эмне, ким канча бюллетенди чын эле ошол сиз үчүн таштады дегенди кантип билет? Бизде деген азыр бул маселе, мисалы сиздин добушуңуз. Дооматым жок, айтып коеюн сизге. Бул ЦИКке дооматым жок, бул оюмча бул ЦИКтин эле проблемасы эмес болчу. Бул жалпы өлкөдөгү ошо коррупция деген нерсе бул өлкөдө кадимки эле күндөлүк жашоо болуп калганын белгиси болуп атат да. Эми карасаңыз ошо шайлоочу алгандан кийин өзү барып мисалы ал мына шайлоого келип айтып атпайм, мына шайлоого акыркы жергиликтүү шайлоо менен референдумга 31% эптеп келдиришти, туурабы? Унтуп бойкотуп атып, тургуздуруп атып, админ ресурстарды алып, себеби 24% болуп калса ал болбой калат болчу. Күчкө салып эптеп 32%ге жеткизишти да, мындай жетиштүү санга жеткизишти. Эми айла караңыз, мына 68% келген жок. 68% ким эле? Маселе мына ушунда болуп атат. 68%тин ичинен мына 32%тинин дээрлик бир жарымы, 50% булар чакырлар, кедейлер болуп атат. Андай эмес болушу керек. Мен кедейлер көбүнчө шайлоо жана биометрикасын бербегенде алардын баарын берип жок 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 алар деген алдын ала эле паспортун топтоп алдын ала эле аларды биометрикадан өткөзүп акчасын берип мындай алдын ала эле даярдап койгон учурлар болот да. Мисалы биз көбүнчө шайлоолорду карасаңыз активдүү көбүнчө мынау жаңы тургундар мисалы Бишкектин борборунда эмес, Бишкектин четки райондорунда аябай активдүү болуп атат да. А Бишкектин борборлорунда көбүнчө келип атышат ал жерде деле, бирок аларда мындай азыраак да, анчалык деңгээлдегидей баягы примитивдүү мынтип эле сатып алуу, күчкө салып эле моунтип жүр деген нерсе азыраак мындай байкалат. Азыраак. А негизи биз аны контролдой албайт экенбиз айылдардычы. Негизи мына сиз азыр ушул айтып кеткен проблемалар менен ушул ким иштеши керек бул жердечи? Кайсы орган? Мына Борбор шайлоо комиссия эң негизги орган. Борбор шайлоо комиссия өзүнүн ушундай агартуу ишин шайлоочуга шайлоочуга жасап атабы же ошондойду жеткизип атабы? Ушу кантип мисалы азыр Борбор шайлоо комиссия президенттик шайлоого көбүрөөк шайлоочу келгенге күтөт мисалы
жакшы болмокко эле ошондой болсо. Бардык эле азыр талапкерлер деле биз баары машинени азыр алдай албай калдык. Эгер чындап эле шайлоого алып келе алсак, бул жакшы нерсе болмок. Эгер өздөрү бирок ошону кантип алып келебиз? Сиз азыр ошонун баарын айтсаңыз, сизди уккан шайлоочу азыр айтат: мына мен айтып атпаймынбы, бул шайлоо таза өтпөйт, ошондуктан мен эмнеге барам дегенчи. А негизи ошол ошону кантип көбүрөөк шайлоочуларды келип ушул өзүнүн добушун берсе, аны буга эмчече арийне буну негизинен бизде деген бизде аң сезим негизинен мамлекеттик инициативаны күткөн электорат көп бизде. Ошон үчүн бул жерде мамлекеттик органдар чындап эле ЦИК баш болуп негизги инициативаны колго алып таза шайлоого келгиле шайлоону мындай таза өткөрөбүз деп ошол учурда азыр бийликтен кетип аткан биздин төртүнчү президентибиз дагы негизи ушул тууралуу бир өзүнүн билдирүү акыркы билдирүүсүн жасап расмий. Муну мен гарантия 100% бере албаса дагы ошого аракет кылам деп мындай чындап эле өзү дагы ушундай бир кандай шайлоочуларды шайлоого келе тургандайга үгүттөгөн мындай таза шайлоо кылалы деген бир акцияларын пиарын жүргүзсө болот да, себеби колунда бүт ресурс турат масс медиада. Азыр ошолорго көбүрөөк фокус кылып жазса мындай жакшыраак боло элек дейм да. Бирок арийне бул ошо менен эле бул маселе чечилип калат деп ойлобойм. Бул биринчиси. Экинчиси, бизге баарыбир мыйзамдык база керек экен баарыбирчи. Шайлоону сатып алган мыйзамдык база боюнча шайлоону сатып алган кененирээк айтып кетсеңиз, партиядагы шайлоо добушун саткан киши дагы бул жоопкер депчи. Буга кылмыш иши керек болсо бар депчи, ошого чейин кылсак. Бирок ал жерде дагы бир проблема чыгышы мүмкүн. Жөнүндө эле подстава кылып бирөөнү өзүнө жакпай калган адамды бийлик каалаган учурда кылып коюшу мүмкүн. Бирок бул жагын дагы ойлоно турган маселе да булчу. Бирок бул жерде жалгыз эле борбор шайлоо комиссия же кантип айтсам бийлик, баардык саясатчылардын бир мындай саясий эрк керек болуш керек. Бул жерде ошондой болуп атат, ошондой болуп атат. А мисалы мен мындай ой уккам да, аны парламентте да айтышкан. Эмне үчүн бизде азыр добуш сатып алуу бар? Эмнеге ал ушунчалык бат ушул парламенттик шайлоодо өсүп кетти? Мына сиз берген мисалдар ал көбүнчөсү жанагы саясий партиялардын шайлоосунда болуп атат да. Ал саясий партия деген бул көп адамдар, команда. А негизи талапкер азыр жалгыз, анын репутациясы, анын өзүнүн авторитети бар. Анан эгерде ал жөнүндө ушундай сөздөр чыкса, мына бул добуш сатып алып атат дегенде ушул ушундай ушул талапкерге негизи таасир этеби? Арийне парламенттик ишине мындай карманабы? Парламенттик шайлоо менен арийне президенттик шайлоонун экөөнүн натурасы кичине башкачараак. Туура парламенттик шайлоодо бул коллективдүү иш. Мисалы бир тизмеде сизге бирөө жакпай атса дагы, мисалы бирөө жагып калышы мүмкүн да. Мисалы акыркы жолу бийлик мисалы Жанар Акаевке окшогон мындай жылдызы жарык мындай жакшы жаш жигиттерди алып келип биздин партиянын жүзү мынабу деп мындай жаңы репутацияны жаңыртып көрсөткөнгө аракет кылды да. Ошол чындап эле эффектин берди мен билгенде. Көп эле мындай Жанарга мамилеси жакшы болгон үчүн макул деп, демек анын авторитети абдан жогору болгон көп нерселерге көзүн жумуп макул ушул жигиттер кетип атат деп мисалы шайлоого добушун берген учурлар болду да мен билгенденчи. Ал эми бул президенттик шайлоодо сиз айтып аткандайындай туура эле ал жалгыз адамдын өзүнүн ушул күнгө чейин таптап келген топтоп келген анын репутациясы, саясий репутациясы, анын аброю, анын кылган кылыктары, анын салымы бүт баары эске алынат. Бул жагына кичине эффектиси күчтүүрөөк болот деп ойлойм партияга карагандачы. Бирок ошол эле учурда ал анын командасы канчалык деңгээлде чоң, бул дагы чоң роль ойноп коет да ошого жараша. Эгер аны колдогон электораты мындай уюшкан түрдө мындай командасы боло турган болсо, ал ошол жерде өзүнүн электоратын мобилизациялап шайлоого алып чыгып шайлоодо мындай салыштырмалуу мүмкүн тазараак мындай акчаны түз сатып алып мотивациялаштырбаса дагы, бирок элдер менен элге мына өзүнүн харизмасын, ишенимин, өзүнүн мындай бир таасири менен мындай
келдириши мүмкүн да шайлоогочу. Анан дагы бир пикир ошо укканыбыз, ошол добуш сатып алуу административдик ресурс болгон үчүн айласыз болуп атат деген ушундай да пикир бар да элде. Элде деле эмес, саясатчылардын арасында деле ушундай болуп атат. Мисалы, административдик ресурс абдан күчтүү иштеген үчүн башка саясатчылар, башка талапкерлер айласыз баягы барып ошол акча менен ошондой эле контролду жасап, ошондой эле добуштарды топтоп алганга өзүнө ушундай аракеттерди аракеттенип атат деген. Сиз ушуга макулсуз, бул кантип ойлойсуз? Ушу чынында элеби? Эгерде административдик ресурс иштебесе, добуш сатып алуу болот беле же болбойт беле? Же бул чынында эле баягы добуш сатып алган саясатчылардын бир мындай кантип айтсам бир өзүн бир актаганга бир аракеттер деген суроо да. Бул оюмча бул али бери токтобойт деп ойлойм. Бул административдик ресурс болгон үчүн административдик ресурска контур удар катары, сокку катары келип чыккан бул добуш сатып алуу механизм пайда болду деп айтып атасыз да сизчи? Мен эмес, негизи да ошондой пикир бар. Кайсы бир деңгээлде ошол дагы туура, кайсы бир деңгээлде ошол да туура. Эгер административдик ресурс башынан эле болбогондо баардыгы эле чындап эле сиз айткандай мындай атаандаштык болуп чындап эле идея программалар менен күрөшүп анан кийин ошол жерде күчтүү платформа же күчтүү команда, күчтүү жүздөр мындай идеялар утуп чыкпак да. Бирок тилекке каршы бизде сиз айткандай ошол административдик ресурс бул колдонула бере турган нерсе экен. Оюмча бул Атамбай президент бийликтен кетсе деле боло бере турган нерсе да, бул али беричи токтобойт. Бунун токтотуунун эки жолу бул, ошол бири орто классты пайда кылуу керек өлкөдө. Бул келип эле экономика менен байланышкан маселе да. Бул жөн эле баягы таза шайлоо өткөзөбүз десе эле таза шайлоо болбойт. Бул деген коомдо экономикалык абалды оңдошубуз керек. Экономиканы оңдоонун жолу бул жөн эле абстрактуу экономиканы көтөрүү эмес да. Бул ким премьер министр болсо да экономиканы көтөрө албайт. Бул көтөрүүнүн жолу жалгыз эле бул жөнөкөй эле элементардык жолу бар. Бул чакан жана орто бизнести колдош керек. Орто жана чакан бизнес өлкөдө чоңойгондо жумуш ордундары пайда болот, туруктуу салык төлөөчүлөрдүн саны өсөт, бюджеттин структурасы, киреше булактарынын структурасы баары мындай туруктуу болуп, анын каналдары көбөйгөндө эле бюджетте акча көбөйүп, өлкөдө мындай жумуш саны көбөйгөндө орто класс көбөйөт да. А орто класс көбөйгөндөн кийин алар мындай сатып алуу 1000 сом, 2000 сом булар күлкүлүү нерсе да. Сиз мисалы $1000 айлык алсаңыз, сиз бирөөгө барып 2000 сомго күлкүлүү нерсе да сизге келип, сиз барчу үйдөн деп кууп чыгасыз го. Бул негизги механизми ушул деп ойлойм. Анан экинчиси бул өлкөдө чындап эле Грузиядагыдай кылып бир реформаларды башын көрсөтө алсак чындап элечи, коррупцияга каршы күрөштү бир саясий эрк болуп бир лидер, ал чындап эле өлкөдөгү структуралык мынобу немени кыскартыш керек болуп атат да, структуралык реформаларды алыш керек болуп атат. Мамлекеттик сектор менен электорат же болбосо салык төлөөчүлөрдүн ортосундагы контакт канчалык көп болгон сайын ал жерде коррупциянын пайда болуш мүмкүнчүлүгү, шансы өтө көп да. Эл менен мамлекеттик структуранын ортосунда контактты минималдаштырсак, кичирейтсек коррупция азаят. Бул деген нерсе элди контролдоочу, элге уруксат берүүчү мамлекеттик структура чоң болгон сайын бул коррупция чоң боло берет. Ошон үчүн азыр ойлойм, бизде азыр 40 министрлик болсо 39 министрлик бар, анын ичинен 16 министрлик, калгандары агентчилик, фонд, мындай кызмат деп аталат. Ушулардын баарын кыркып, баарын жумуштан кетирип чындап эле бюджеттен аларды алып 15 эле министрлик калтырып кайрадан сынак өткөрүп жумуштан кеткендерине 1 жылдык айлыгын берип баардыгы кетирип анан кийин мына губернатор деген институтту жоюш керек. Облус администрацияларды жоюп, булар бүгүн эмне иш кылып атат? Булар негизинен ошол
Бийликтин бир чоң админ ресурсту колдонуп, улуттук бийликтин структурасын ошол обул борбордо турган ошо обул гезиттерди, маданият борборлорду, мектептерди, ошолордун бүт баарын шайлоого мобилизациялап алып чыгып бере турган бүгүн институт булар, ушулар болуп атат. Админ ресурсту колдонуп, коррупциянын элементи да бул чын мындай айтканда. Ошол вертикаль деп коёбуз. Ошол вертикаль. Ошол ушуларды жоюп, ошондой бир өлкөдө мындай реформаны көрсөтүп, коррупция кылган адамдарды камалып, чындап эле мындай системдүү иш болгондо өлкөдө, анан эл ошондой ишенип, мындай деп мобунун баары жок болмок да, мына элемент мындай примитивдүү шайлоолорду сатып алуу деген нерселер азайып, жоюлмак. Ал эми мобу БШК деген бул эмне? Бул жөн эле кичинекей бир мындай болт кайка да, бул эмнени кыла алат дейсиз өлкөдө? Биз БШКга миң жолу азыр кыйкырып, бул БШК мамлекеттик көз карандысыз конституциялык орган катары өзүн. Жок, эми негизи конституция ошентип жазылган, бирок ал өзүн ошентип көргөзө албайт, ошентип иштей албайт. Анта албайт да, эгер ал өзү дайындалып аткан киши болуп атса, ал ага утуру-утуру чалып, могуну мого уруксат бер, могунун документин алба деген механизмдери бар да ал. Ал болсо ал көз каранды. Парламент менен түзүлгөн, негизи ошо парламент ошондо борбор шайлоо комиссия түзүлүп атканда көңүлүн көбүрөөк буруп, чынында эле ушундай бир маанилүү орган катары түзсө, ошо көз карандысыз кантип айтсам башчысын коюп койсо, балким кичине башка да болмок. Сиз азыр ошол жөнүндө айтасыз. Туура, мен айткан оюңузду түшүнүп атам. Ооба, эгер БШКнын кайсы бир мүчөлөрүн парламент дайындап, баары бөлүгүн президент, парламенттин көпчүлүгү парламент оппозициянан кийин президенттин квотасы бар. Бирок тилекке каршы, бирок биз бүгүн билебиз да, бизде парламент бүгүн өзүнүн түздөн түз милдеттерин аткара албай атат. Билебиз, бизде азыр парламент мындайча айтканда мындай бир кол бала сыяктуу да, тилекке каршы. Анын баарын билебиз. Баягында мен айттым эле, дүйнө жүзүндө парламенттери күчтүү өлкөлөр бүт демократия болот экен депчи. Парламенттери алсыз өлкөлөр булар бүт авторитаризмге кайтат экен депчи. Бизде парламенттик система. Бизде парламенттик парламенттик система деп айтыш үчүн биз парламенттин булчуңун көрүшүбүз керек да. Парламенттин булчуңу президенттик институттардан чоңураак болсо, анан биз айтабыз да. Бирок биз парламенттин булчуңун кантип текшеребиз дегенде, парламенттин ыйгарымдуу укуктарынын индекси менен текшерип көргөндө, бизде парламенттин күчү бүгүнкү күндө 51-53% эле көрсөтүп атат да. Ошол учурда айталы, мына бизге окшогон эт жеген көчмөн мамлекет, Монголияны алсак 51, буларга 81% болуп атат. Ошол эле учурда чыгыш Европаны карасак, баардыгында ошо чыгыш Европада эң парламенти алсыз мамлекет бул Поланд экен. Польша. Бул 68% болуп атат алардыкы дагычы. Бул деген нерсе эң алсызы мына 68% болот. Болбосо ошо Македониядан баштап Герцеговина баардыгын карасак, дээрлик орто эсеп менен 76-78% түзүлүп атат. Сейтек мырза, бизде азыр убакыт ичине соңуна келатат. Бир суроо да, мына сиз азыр жалпы негизи реформалар жөнүндө айтып кеттиңиз да. Азыр эми мына 10-сентябрдан баштап үгүт иштери башталат. Сиз билгендей, мына биз билгендей, борбор шайлоо комиссия же ОТРКнын каналында азыр атайын талапкерлерге бир дебаттарды уюштурат. Ошо сиз ошол дебаттардан бирдеме күтөсүзбү? Ошол негизи сиз айтып кеткен нерселер бул талапкердин бир программасы болуп калып атат да. Ушул сиз ойлойсузбу, ошо талапкердин арасында ушундай программалар чыгышы мүмкүнбү? Барбы ушундайлар? Анан ошо дебаттарда ошол программалардын жалпы айтылышы, шарт түзүлүүбү сиз ошондо күтүп атасызбы? Ошо дебаттарда кандай болорун, кандай ойлойсуз? Эми мен азыр айта албайм, алар менен сүйлөшүп көргөн жокмун да азыр кандидаттар мененчи, булар айтабы айтпайбы депчи. Бирок үмүт кылып, балким бирөө жары айтаар деп угабыз. Бирок ошондо эле угуп калып эле бул ушу деп ишенип коюу, бул да баяу нерсе да. Бизде бүгүн айтып, бирок эртеси кылбай койгон саясатчыларды биз дээрлик абдан көп экенин билебиз да. Ошон үчүн
Бул жерде ретроспектив да маанилүү болот да. Буга чейин кылып келген иши, коомдо кылган жүрүм-туруму, ал демократиялык баалуулуктарды мамлекетти куруудагы өзүнүн мындай жүрүм-туруму, ошол коррупцияга болгон мамилеси буга чейинки кандай болду эле, ошолорду суммасын алып, анан добуш беребиз го мүмкүнчү. Ошондой жагын да караш керек болот да. Жөн эле азыр КТРден эле кооз сүйлөп койгон болуп калышы да мүмкүн, бир себеби азыр жазып берип коет, мүмкүн айтып берет да. А менин оюмча анык кандидат, нак лидер, ал кагаздан окубаш керек, ал өзү табигый мындай экспромтом төкмакынга окшоп өлкөдө эмне болуп аткан проблеманы мындай түнү саат үчтөй котсоң деле тура калып сүйлөп кеткендей болуш керек деп ойлойм. Мындай бир пасуфлерлорду окуп сүйлөбөйчү мисалы. Менин оюмча ошондой болуш керек деп ойлойм. Демек ошол дебаттар деген ошондой түзүлүш керек, суроолор да ошондой болуш керек. Суроолор да ошондой экспромтом болуш керек. Мындай ал ошол сүйлөмдүн логикалык улантысы болбой эле бизде кезектеги экинчи суроону эле берип таштап атышпайбы? Мындай элечи, ал кийинки логикалык улантысына жарабай калып атат да. Жөн эле могуну эми сөзсүз беришим керек, муну 2 мүнөт өттү депчи. Тилекке каршы бизде азыр күчтүү дебаттарды өткөзгөн жакшы мындай журналисттер болуп атат. Менин эсимде жанагы Кубат Оторбаев менен Динара Сүймалиева деген бир жакшы дебаттарды өткөзчү эле башында. Эң бир эле дебатты ошо менин эстеп калганым. Ошол жерде булар абдан курч суроолорду бергенге даяр болуп, ошондой суроолорду берген. А бирок азыркы келаткан дебатта кайсы журналисттер алып барат, анан кандай суроолор даярдалган, анан чынында эле сиз айткандай ошол улантып суроолорду бере алабы, же кайрадан эле кезекке келген турган эле ошол суроолор берип калабы деген. Эми бул арина, бул дагы билесиз да, бул эми мен өзүм журналист эмесмин, мен такыр билбейм. Бир аз мындай билимим болушу мүмкүн бул багытта, бирок негизинен бул жөн эле журналисттик техника эмес да булчу. Бул нерсе, бул деген нерсе ошол өлкөдөгү маселелерди терең анализдеп, ошонун маңызын түшүнөбү, мындай көрөңгөсү кеңири болгон негизи журналисттер ошондойду алып барса жакшы да. Негизи жок эле бир аз болсо дагы саясий түшүнүгү бар, экономикалык түшүнүгү бар нерселердичи. Ал жөн эле мындай эле примитивдүү эле журналистикалык техника эмес да. Могунтип эмесе айтып коесузбу, а мындай сиз айтсаңыз неме мырза деп эле мындай баягындай жаттап алган үндөр эмес да, сөз эмес, шаблон сүйлөмдөр. Мисалы, мына дагы эми акыркы суроо берейин. Мисалы, сизде ушундай мүмкүнчүлүк болуп калса, ушу талапкерлерге дебатка, дебаттан ушу кандай суроолорду, ушу сизге бир мүмкүнчүлүк берилет суроо бергенге, ушу кандай суроо берет? Анан кийин аягында ушу шайлоочуларга, сиз шайлоочу катары эмнени айтат элеңиз? Айтайын, эгер менде мүмкүнчүлүк болсо дебаттарды өткөрүп, аларга суроо бере турган, модераторлук кыла турган, анда мен негизинен бул 5 парадигма менен суроо бермекмин. Бул биринчиси, бул мамлекет куруу деген суроо деген тапшырманын тегерегиндеги суроо. Экинчиси бул экономикалык өнүгүү деген. Үчүнчүсү бул демократизация деген. Анан төртүнчүсү бул улут куруу деген. Бул ошо аты уулдук улутту куруу, кыргыз аты уулуу дегенди. Кыргызстандык эмес, кыргыз аты уулуу деген сөздү колдонуу. Себеби конституциябызда биз кыргыз республикасыбыз, Кыргызстан республикасы эмеспиз. Бешинчиси ушул мен азыр санап кеткен 4 тапшырма, бул биздин улуттук кызыкчылык деп ойлойм да. Ушул улуттук кызыкчылыкты коргоп берген, ошолорду өнүгүп кетишине салымын кошкон, ошолорду улантып кеткен тышкы саясат болуш керек. Тышкы саясат мына ушул төртөөнөн келип чыгыш керек. Тышкы саясат ушунун тегерегиндеги суроолорду мисалы кылмакмын да. Жөн эле кантип экономиканы өнүктүрөсүз, андай мындай деген эле суроо эмес да. Мен бул жерде кичине сиз менен макул эмесмин, анткени биз эми конституция боюнча айтып атпайбызбы, президент мисалы ички жана эми экономика боюнча эч кандай функциясы жок. Андай ал ага деген мисалы менин функциямда бул жок, мен бул жөнүндө муну деген өкмөттүн башчысы чечет. Анын жоопкерчилиги, анын толук функциясы десе мисалы. А негизи президент, мына бизде азыр президенттин функциялары катары
сиз дагы кандай суроолорду жолдойт дедиңиз? Мына сиз азыр айтып кеттиңиз, улуттук беш парадигма, беш парадигма. Андан тышкары вот негизи президент президенттин функциясына байланыштуу. Президент бизде деген азыр функциялары жаңы конституция боюнча азайды. Мен азайтты деп айта албайм. Биз реалист бололу, карасаңыз бизде президент каяктан күчү азайды. Бизде премьердин күчү көбөйдү деп ойлойсузбу? Премьердин күчү болгону азыр губернаторлорду, акимдерди гана мындай дайындаганга күчү көбөйдү премьер. Бюджет. Бажет боюнча, бирок анын үстүндө ким туруп атат? Бүгүн президент турат, аны башка коет, чаба турган. Президент сунуштайт, президенттин колунда прокуратура турат, президенттин колунда КГБ турат, СМБ да, президенттин колунда армия турат, президенттин колунда ички иштер министрлиги турат. Бул каалаган, каалаган адамын азыр барып, каалаган адамына президент иш козготуп, аны жүдөтүп, кыйнап, мурда азыр кандай болсо ошол эле траектория менен кетет. Балким айрым жерлерде кол койгон жерде премьер-министрдин күчү көбөйбөсө, негизинен бүт инициативаны баары президенттин аркасында турат да дагы элечи. Ошон үчүн могу 6 жылдагы биздин тагдырыбызды премьер эмес, президент калчайт. Премьер бизде дагы деле баягы scapegoat деп коет, баягы эмне деп коет эле, күнөөлүү эчки деп коет го муну. Ошо күнөөкөр эчки дей эле болуп келе берет. Бирок арине премьер-министр дагы эгер өзүнүн инициативаларын алып, өзүндө активдүүлүгүн көрсөтүп, тегерегине күчтүү команданы топтоп, өзүн көрсөтө алса потенциалын, арине анда да шанс бар да. Лидерлигин көрсөтө алса, коомчулук аны колдоп кетсе, ал президент дагы а менен сана эсептешиши мүмкүн. Кой муну мен азыр жумуштан алып койсом, электорат мага каршы чыкса, негизинен мен өзүм эле жаман деп, мисалы азыр баарыбир коомчулукка мындай кичине болсо да сар эсеп салып турабыз да биздечи, биздин саясий элита. Ошол жагыбыз жакшы. Жакшы. Анда эми акыркы суроо, мен айткандай, сиз шайлоочу катары, шайлоочулар ушул эмне кандай бир сунуш катары же чакыруу катары эмнени айтат элеңиз ушул шайлоодо? Ошо алар өзүлөрү кандай алып барыш керек, кантип же катышышы керекпи же катышпайбы, таза шайлоо кандай болот? Ошо сиз өзүңүз эмнени айтат элеңиз шайлоочуларга? Шайлоочуларга айтаарым, шайлоого келишибиз керек биз сөзсүз. Бул жолу себеби дегенде биздин тагдырыбыз 6 жыл, ким бизди тагдырыбызды калчайт, биз ага өзүбүздү өзүбүз тандашыбыз керек да. Ошол үчүн биз сөзсүз келип шайлоого өзүбүздүн өзүбүзгө жактырган кандидатка, өзү жактырган идеологияга, өзү жактырган баалуулуктарга, өзү жактырган ишенимдерге добуш беришибиз керек. Биз кишиге добуш бербешибиз керек да. Бир адам жакпашы мүмкүн бизге, бирок анын көтөрүп жүргөн идеялары, кылган иштерин карап, биз баарыбир мындай ошол көз карашын, позициясын карап, ошол кишиге добушубузду беришибиз керек. Буга чейин жасаган иштерин карап. Чоң рахмат, Сейтек мырза, мен да сизге кошулам. Анткени биз кантип да ойлобосок, кандай шарттар түзүлсө, түзүлбөсө дагы бул эми тарыхый шайлоо. Тарыхый шайлоо. Ошондуктан бул жерлерде 6 жылдын ичинде чын эле биздин тагдырыбыз, өлкөнүн тагдыры турат. Ошол боюнча ар бир шайлоочу өзү да ойлоо.